Assalamu алейкум кыргыз элим, сиздер менен Ачык Айкын каналы. Ар дайым жаңы жаңылыктарды угуу үчүн биздин каналыбызга катталып, коңгуроочону басып кетиңиздер. Bir жыл белиңиздерди бекем бууп чыдап, ушу мамлекеттик кызматкерлер эмгек акынын аздыгына карабай ошо чыдап белиңерди бууп койсоңор, bir жылдан кийин эмгек акыңарга гана кенен жашап кала турган заманга келебиз. Гаска менен жана архитектурларды куйруктарын бурап, керек болсо bir жумада, 10 күндө, bir айда бүтүрүп бере тургандай кылабыз деп. 10 январда шайлоо болот. Шайлоо, президенттик шайлоо болот. Мен декабрдын башында тапшырып берип, бүгүнкү кызматымды. Мен мындай катардагы адам катары барып туруп катышам. Өтсөм, анда сиз айткандай ажоо болом, өтпөсөм, анда сиздердин араңыздарда жөнөкөй эле жаран бойдон калам. Assalamu alaikum mekendештерим. Биринчиден баардыгыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, тынччылык, молчулук, токчулук каалап кетем. Экинчиден өлкөбүздө жакын арада тынчтык жолу менен, элдик толкундоолор менен бийлик алмашканына күбө болдуңуздар. 6 октябрда эгерде мен дагы жана менин жанымда жүргөн жолдошум Камчыбек Кадыршаевич, саясаттагы партнерим, экөөбүз дагы эл окшоп, башкалар окшоп үйүбүзгө барып уктап жатып алганда, анда бүгүн сиздер менен минтип жолугушуп отурбайт элек. Анда башкача болуп кетиши дагы мүмкүн эле. Тез арада bir күндүн ичинде акыбалды колго алып, bir айнек сындырбай, башаламандыкка алып барбай, мародерчулукка жол бербей, бардыгын мыйзамдуу жолу менен, конституциялык талаа менен бийликти мыйзамдуу жол менен алмашканга биз ошо болгон күчүбүздү жумшап ишке ашырдык. Бардыгы качып кетип калган 3-4 күндөн кийин кайра келе башташты. Өзүңүздөр билесиздер. Мен кыскача ушуну айтып кетейин сиздерге маалымат үчүн. Андан кийин мына бир эмес 3 жолу мени премьер-министр кылып шайлашты, билесиздер да. Эптеп бул постко жеткизбештин амалын ойлошту. Бая 3 күн мурун качып кеткендердин бардыгы келип ошондой бут тосуулар болду. Бүгүн дагы бут тосуулар уланып атат. Бирок баары бир биз моюн бербей, эл үчүн, мамлекет үчүн, артыбызда калың эл турганга ушу сиздерге таянып, алдыга кетип атабыз. Аларга көңүл бурбай элебиз. Бирок дагы алдыда өтө чоң ашуулар турат. Аны моюнга алышыбыз керек. Ал ашуудан сиздердин күчүңүздөр менен ашышыбыз керек. Мына биз 30 жылдан бери чирип калган системаны өзгөртөбүз деп мен 10 жылдан бери какшап келатам. Бүгүн ошол максатыма жеттим. Бирок ошону ишке ашырыш үчүн дагы бир 2-3 тепкичи турат. Биринчи тепкичин гана бастык, дагы 2 тепкичи бар. Ушул өзгөрүү бийликтин өзгөрүүсү. Адилетсиз шайлоодон келип чыкты, баарыңыздар билесиздер. Партиялык система деп партиялык система менен келген үчүн башында бир олигарх турат да аркасына 120-сын тизип алып келе берет. Анын баары баякы Атамбаев айткандай чимкириктер деп ушу парламент ушу начар болгон үчүн ушундай болуп атат. Турмушта начар болуп атат, мыйзамдар иштебей атат, коррупция күчөп кеткен, туугандашып кеткен бүт баары. Мына ошонун кесепетинен революция болду. Бирок ошого карабастан ушу бут тозуп аткан күчтөр кече күнү ушу дагы парламенттик шайлоону кайталап өткөзө коелу декабрда деп абдан болгон бут тозууларды жасады. А биз болсок конституциялык өзгөрүүлөргө баралы, реформа жасайлы. 30 жылдан берки чирип калган башкаруу системасын өзгөртүп, бүгүнкү күндүн талабына туура келген системаны түзөлүү деп келдик да. Ошону мына 3 күн 4 күн мурун токтотууга жетиштик. Бул баякы коррупциянын цемент болуп катып калган 30 жылдан берки бир гана бурчун кесе алдык да, урата алдык. Эми калганын ушу президенттик шайлоодон кийин уратабыз деп турабыз. Бул кайсы? Көчө мыйзамдар боюнча, бүгүнкү конституциялык мыйзамдар боюнча шайлоо, жаңы шайлоо баягы жокко чыккандан кийин мурунку шайлоо, кийинки шайлоо 45 күндүн ичинде өтүш керек деген норма бар болчу. Анан ошону биз жогорку кеңеш менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атып, баягы мыйзамдуу жол менен кетели деп атабыз да биз. Ошентип атып 3-4 күн мурун ал мыйзамды жокко чыгарып, кайра башка жаңы мыйзам кабыл алып мен кол койдум. Ошону менен парламенттик шайлоо ушул болжол менен, мен болжол менен деп айтып атам, март-апрелдерге жылды. Президенттик шайлоо болсо
10 январда болот. Ушул 10 январда. Ушул эски конституция менен болот президенттик шайлоо. Андан кийин келип реформаларды жасап, баш мыйзамды оңдоп, башкаруу системаны өзгөртүп, ушу 21 кылымдын талабына ылайык кыскартып көп нерселерди, бирин-бири кайталаган, бирин-бирин функцияларын бири-бирине кайталаган министрликтер бар, агенттиктер бар, комитеттер бар, бардыгын ошолордун баарын жоюп, бири-бирине кошуп кыскартып туруп, анан кийин ишти уже жаңыча баштап кетебиз да. Ушу жазында, ушу март, апрель, майларда. Мына ушундай кыскача маалыматтар. Анан мына бүгүн сиздердин Мантыш айылына келип отурам. Мага бир жума мурда ушу Мантыш айылында социалдык шаарча курулуп атат, Катар мамлекети келип куруп атат, бюджеттен бир тыйын алган жок дегенде, мен ушу жерге ишимди ушу курулуштан баштайынчы деп ырым кылып келдим. Бул проект мага чейин 6 ай мурун башталган экен. Мына азыр башында турган айым айтты. Проектсин бүтүргөнчө эле 6 ай чуркадым дейт. Бул деген сөз жанагы госстрой, архитектура дегендер бар эмеспи? Бюрократизм болуп кеткен да бизде. Чоюп, жөн эле чоюп эле бар, эртең кел, бир күнү кел, бир айдан кийин кел деп ошентип берип, анан чөнтөгүнө акча бере койсо, 1 саат, 2 саатта бүтүрүп берип койгон система бизде, бүгүнкү система. Мына биз ошону талкалайбыз. Ошону талкалап, таза система курганы келдик. Ошого ишке ашырабыз. Бирок сиздердин күчүңүз менен, сиздердин жардамыңыздар менен болот. Анан эми мына коррупция боюнча күрөшүп баштадык, көрдүңүздөр, бардыгын биз камоо жолу менен эмес. Биз камай берсек боло берет. 150 кишини, 200 кишини камап койсок боло берет. Коррупционерлерди, ички жегичтерди. Бирок биз ал камоо жолу менен эмес, кустуруу жолу менен кетип баратабыз. Муну биз ишибиз менен далилдейбиз. Бир жума убакыттын ичинде мына бюджетке 1,5 миллиард деген акча түштү. Мындай кустуруу жолу менен 1,5 миллиард. Эгерде аларды камап койсок, 1,5 тыйын түшпөйт эле. 4 дубалда отура берет. Счетторунун баары арестовать этилет, мүлктөрүнүн баары арестовать этилет, алар жылдап созулат. Сот процесси болот, анан соттун чечими менен алыш керек деген ушундай. Бирок соттун чечими менен баары бир счетторун таппайсың, ала албайсың, үйүн аласың, машинасын аласың, башка эчтекесин таба албайсың да. А камабай, андан көрөпчө сүйлөшүп татынакай счетторуңдун баарын которуп кел, түшүр Кыргызстанга. Андан көрө ошол ички инвестицияны күчөт. Салгын эгерде мыйзамдуу тапкан акчаң болсо Кыргызстанга салып иштет. Аны чет өлкөгө катып жатпа деп мына ушундай жолдор менен кетип атабыз. Анан сүйлөшүп алыптыр, анан ошолор менен бир экен деген ушак сөздөрдү таратып атат биздин баягы оппоненттер. Андайларга көп ишенбеңиздер. Биз сөзүбүз менен эмес, ишибиз менен далилдей турган адамдарбыз. Далилдейбиз акыры. Коррупция менен күрөшүүдө менин жалгыз алым жетпейт. Коррупцияга сиздер мына карапайым калк өзүңүздөрдөн да башташыңыздар керек. Өзүңүздөр болуп аткан коррупциянын баарын жеткирип турушуңар керек. Айтып турушуңар керек. Биз үстүндөгү коррупцияны билебиз. Областтык, райондук, айылдык деңгээлдеги коррупциялар билинбей кетиши мүмкүн. Мына ошого сиздер өзүңүздөр күрөшсөңүздөр, 1 жыл белиңиздерди бекем бууп чыдап, ушу мамлекеттик кызматкерлер эмгек акынын аздыгына карабай ошо чыдап белиңерди бууп койсоңор, 1 жылдан кийин эмгек акыңарга гана кенен жашап кала турган заманга келебиз. Эгерде коррупция улана берсе, анда ал заманга келе албайбыз. Качан гана өлкөдө коррупцияны жок кылып, таптаза кылып тазалаганда биздин бюджет 2 эсе, 3 эсе, 5 эсе өскөнгө бүгүн мүмкүнчүлүктөр бар экен. Мен бир жумалык ишимде ушунун бардыгын көрдүм, тапшырмаларды бердим, иштеп атышат азыр. Бардыгын коррупцияны жок кылабыз. Анан мынакей инвесторлорго айткым келет. Бардыгын айтып атам. Биздин эшик бардык мамлекеттерден келген инвесторлор үчүн ачык. Мурдакыдай ушундай объектлерди курууда, же болбосо бул эми социалдык объект болуп атат да, бул жерден акча сурай алышпайт. Жана коммерциялык объектлерди куруп аткандарга дароо баягы үлүш сураган моменттер өтө көп болгон экен. 30%ке чейин сурачу экен. 10%тен 30%ке чейин. Ошентип бир дала инвесторлорду качырып жиберишиптир. Өзбекстанга кетип калыптыр, Казакстанга кетип калыптыр, кошуна мамлекеттерге. Бияк болбойт экен деп. Бүт баарын жок кылып атабыз биз алардын баарын. Тескерисинче, эгерде бизге мамлекетке элдин кызыкчылыгы үчүн пайда боло турган
долбоорлор болсо, биз жерди бекер беребиз деп атабыз. Ошол жанакы бюрократизм менен шугулданып аткан гаска менен жана архитекторларды куйруктарын бурап керек болсо бир жумада 10 күндө, бир айда бүтүрүп бере тургандай кылабыз деп атабыз. Ал өзүбүздүн мамлекеттин колунда турат ал. Мына ошону биз ишке сөз жүзүндө эмес, иш жүзүндө ашыра алабыз. Буга сөз беребиз. Ошондуктан мына бүгүн инвестор болуп келем дегендер толуп кетти, толуп. Мына тиги жерди берсеңер момча булаштетели, бул жерди берсеңер тиңче булаштетели депчи. Биз бардыгына шарттарды түзүп беребиз. Анан бардык мамлекеттер менен, мейли чоңбу, кичинеби, ортобу, биз тең ата сүйлөшөбүз. Эки жактык кызыкчылыкту бирдей карайбыз. Бардыгы менен бирдей иштейбиз. Анан албетте өзүбүздүн баягы стратегиялык союздаштар, өнөктөштөр бар, алар менен өтүшөбүз. Калган мамлекеттер менен эки тараптуу кызыкчылык менен иштейбиз. Ал эми инвесторлор үчүн дайыма эшигибиз ачык, жардам беребиз колубуздан келишинче. Эл журт өзүңүздөр да жардам беришиңиздер керек. Бардык жактан бир деле коррупцияны жоюуда эмес, ушул мамлекеттик кызматтарга ар кандай баягы туура эмес кадрлар да туруп калып атат. Мына акыркы 10 күндө ошол туура эмес кадрлар да кетип калды. Баягы туруп калды. Бул боюнча да моюнга алабыз аны, бар андай мүчүлүштүктөр. Бирок эми башаламандык болуп атканда ошондой болот экен, анча-мынча кемчиликтер. Мунун бардыгы жанагы мен айтып аткан реформаларды баштаган кезде анын баары таза кадрларды өткөрөбүз. Таза, жаш кадрларды. Мисалы өткөндө бүткүл дүйнөдө ар кайсакта жүргөн биздин ушу кыздарыбызды, балдарыбызды келгиле деп чакырдым. Ушу жаңы система иштеп баштаганда бүт министрликтерди бир 10 чакты министрликтен ашырбай жасайбыз. Азыр бир 20дан ашык министрлик, агенттик, анан ар ким эле бир тууганына должность керек болсо эле ачып коюп эле, департамент деп ачып коюп, комитет деп ачып коюп эле бере берген экен да. Коюп, ош жерге туугандарын орноштуруп, андай кылбашыбыз керек. Мамлекеттин иши бул бир кишинин менчиги эмес. Мамлекеттин иши бул жалпы элдин иши. Элдин рызкысы деп коет. Ошогон биз кол салбашыбыз керек, кыянатты кылбашыбыз керек. Мына ушул жол менен кетишибиз керек. Ошол жаңы министрликтерге кадрлар тандала баштаганда ар бир министрликтин өзүнүн адистиги боюнча конкурстарды жарыялайбыз. Конкурстарды ошондо ар бир ушу чет өлкөдө жүргөн уулдарыңыздар болсо, мектепти отличник болуп бүткөндөр болсо, вуздарда отличник болуп бүтүп, анан ошо чет элдик компанияларда иштеп жүргөн толтура 1000 деген биздин специалисттерибиз бар. Ошолорго айтыңыздар, жеткизиңиздер. Жаңы система иштей баштаганда келишсин, жардам беришсин. Кайсы министрлик боюнча иштей алат, кайсы тармак боюнча инвестицияларды тартып келе алат, ушул жерде ишкердик кыла алат. Ошондойду жеткизсеңиздер болот. Мына ушундай билдирүүлөр жасалган иш-чарада мамлекет башчысынын милдетин аткаруучу премьер-министр өзүнө берилген суроолорго ынанымдуу далилдер менен жооп берди. Айтымында республиканын президентин шайлоолор 2020-жылдын 10-январында белгиленгендигин жана ага катышуу ниети болгондуктан ушул жылдын 10-декабрында өз ыйгарым укуктарын токтотот. Төлөкбай Шеримбеков, Бакыт Самсакунов, ЛТР, Кочкор району.